Сиз өзүңүздү тааныштыра кетсеңиз. Саламатсызбы, менин атым Мирулан Токтосунов. Мен Ноокат районундагы № 13 Рахматжан атындагы орто мектебинин директору болуп иштейм. Рахмат, жакшы. Сиз менен таанышканыма кубанычтамын. Кыргызстандагы улуттук кыздар федерациясы жөнүндө уккансызбы? Ооба, уккам. Жасап жаткан иштерин угуп жүрөбүз, көрүп жүрөбүз. Ушул кыздарга кам көрүү жөнүндө сиздердин мектептерде, райондо иш чара болуп атабы? Ооба, бул маселеде биздин Ноокат районунда, Ноокат районунун мектептеринде биздин фонд, Хан Зайдел фондунун колдоосу менен ушул зордук зомбулуктарга каршы, аялдардын укугун коргоо, кыздардын укугун коргоо тармагында көптөгөн иш чаралар аткарылып жатат. Бул ошол эле аталарды, эркек балдарды, кыздарды баарын топтоп, талкууларды уюштуруп, тегерек столдор өтүп, өздөрүнүн укуктарын коргоо, ошол эле мезгилде милдеттерин, өз ара мамилелери жөнүндө көптөгөн талкуулар, жыйналыштар өтүп турат. Рахмат чоң. Мындан кийин анда сиз менен байланышып туруп, ошо жумуштарды бирге иштеп жүрсөк, мындай колдоого даярсызбы? Ооба, абдан жакшы болмок. Жүктү жеңил, баарыбыз чогуу көтөрсөк, жеңил болмок. Рахмат чоң сизге. Рахмат сизге.